Саламатсыздарбы, сиздин канал НТСТ жаңылыктар маалымат кызматы студияда Алтынбек Бедилов. Саламаттык сактоо министрлиги интернетте дарыдан аллергия болуп 12 бала өлдү деген маалымат боюнча түшүндүрмө берди. Мекеменин өкүлдөрүнүн айтымында бир катар интернет булактары аркылуу тарап жаткан балдардын массалык өлүмү тууралуу маалымат жалган. Эске салсак, учурда WhatsApp жана Messenger аркылуу билдирүү тарап, анда 3 жаштан 12 жашка чейинки 12 бала каза болду. Алар дарыдан улам аллергия болуп каза тапканы аныкталды. Балдардын биринде ооруканага жеткиргенге эч ким үлгүргөн эмес. Бардыгы тең үйдө же ооруканага алып келе жатканда жолдон чарчап калган. Буга балдарга берилген дарылардын өлкөгө контрабандалык жол менен келгени себеп болгон деп жазылган. Бул маалымат менен саламаттык сактоо министри Талантбек Батыралиев дагы таанышып, бул боюнча атайын түшүндүрүү иштерин жүргүзүүнү тапшырган. Аталган мекеменин өкүлдөрүнүн айтымында бул жалганы билдирүү жарым жыл мурда дагы жайылып кеткен. Эми дагы кайталанууда дешет дарыгерлер. Саламаттыкты сактоо министрлиги тарап жаткан балдардын өлүмү тууралуу билдирүүнү чындыкка коошпой турганын билдирет. Ал маалыматта эч кандай өлкөнүн аты жазылган эмес, полиция деп жазылып жүрөт. Бизде полиция эмес, милицияда. Бул спам. Эгер министрлик маалымат бере турган болсо, расмий түрдө басма сөз кызматы аркылуу таркатабыз. Андай билдирүүлөргө ишенбеңиздер. Бишкекте жол кырсыгында каза болгондорду эскертүү максатында үнсүз жөө жүрүш болот. Бул тууралуу аталган иш-чаранын уюштуруучулары билдиришти. Соңку мезгилдерде адам өмүрлөрүн алганы жол кырсыктары көбөйүүдө. Автомашиналар алдында калгандардын арасында мектеп окуучулары арбын. Жыл башынан бери эле Бишкекте эле 1,5 миңдей жол кырсыгы катталып, аларда 376 өспүрүм жаракат алып, 11 каза болгон. Активисттер жөө жүрүш уюштуруу менен айдоочуларга кулак кагыш кылып, көйгөйгө көңүл бурдурууга аракет кылышат. Бул акция 28-майда саат 11:00 Горки эс алуу багында башталып, ага активисттер маселеге кайдыгер эмес жарандардан тышкары жол кырсыктарында балдарынан ажыраган ата-энелер да кошулуп, 1,000 жакын адам катышары белгиленүүдө. Чүй областында ээн талада 2 баланы ыйлатып жаткан адам алардын атасы болуп чыкты. Кече күнү милицияга 5 күнгө айылына жакын жерде 12 жана 9 жаштагы балдардын автоунаада кыйнап кармалып жатканы боюнча шаар тургуну кайрылган. Анын айтымында бул киши бөбөктөргө карата зомбулук жасашы мүмкүн. Окуяга күбө болгон адамдарды көргөн шектүү адам тайсалдап, дене бою титиреп, кеп сөзгө келбей машинасын айдаган бойдон качкан. Бүгүн ал балдардын энеси табылды. Апасынын айтымында кече күнү күйөөсү уул кызын сурап алып кеткен. Аларга карата эч кандай зомбулук көрсөтүлгөн эмес. Окуянын чоо жайы кийинки материалда. Крик был как будто бы от боли кто-то, когда ребенок взвизгивает, вот, или от страха, когда вот если испугать прям ребенка, и он начинает во весь голос прям визжать. Кече күнү түшкө маал Василий Рейс үй-бүлөсү менен эс алып келет, ушул тоолордун арасынан кызыктай окуяга туш болот. Ээн талаада баланын чыркырап ыйлаган үнү жаңырат. Василий жубайы менен ошол үн чыккан жака басып барып, таң калыштуу жагдайдын үстүнөн чыгат. На вершине того холма стоит Ауди. Тетиги дөбөнүн башында Ауди үлгүсүндөгү машина токтоп турган, жанында бир бала ыйлап жаткан, арткы эшиктер ачык болчу. Биз жакындап барсак, арткы орундуктан бир 45 жаштагы киши башын көтөрүп, бизди байкаган соң шак айдоочу отурган жерге жыла калды. Мен чочутпайын деп билмексем болуп барып, жолду сурамыш болдум. Карасам тиги киши калчылдап, жаман болуп чыкты. Сүйлөй албай эриндери титиреп жатты. Анан аялым бул балдар силердикиби деп сураганда, ооба деп жинденип, машинасын от алдырган бойдон жөнөдү. Артындагы эки бала шок абалында болчу. Сүйлөмөк түгүл кыймылдай алышкан да жок. Чачы такыр алынган, тиштери сары темирден жасалган жана жашы 45-тер чамасында адам өзүн алып жүргөнү шек жараткандыктан жубайлар анын артынан куушат. Аудинин айдоочусу жеткирбеш үчүн таштак жерден катуу ылдамдыкта айдап жөнөйт. Он двигался на большой скорости, так что у меня просто не было возможности на своей машине ехать по такой дороге, чтобы догнать его. В конечном итоге он уехал в село Бешкунгей, которое вот здесь совсем рядом. Я вообще ориентировался по столбу пыли, потому что он ехал на такой скорости, что я просто не мог его догнать. Вот здесь я уже потерял его из виду. Потому что дорога ухабистая, пришлось заметить значительно скорость. Василий шектүү айдоочу балдарды урдап чыгып, аларга карата ыплас иш жасашы мүмкүн деп кооптонуп, дароо милицияга чалат. Аудинин айдоочусу жеткирбей качып кеткендиктен изин таппай алган соң Аламүзүн райондук ички иштер башкармалыгына арыз менен кайрылат. Василий жаттап калган номер боюнча издөө иштери башталганы менен автоунаа мурдагы ээсинде катталып болуп, андан бери машина 2-3 кишиге сатылып кеткени аныкталат. Мындан улам шектүү адамды табуу иштери кыйындаган.
кызыгы бүгүн Чүй областык ички иштер башкармалыгына ошол ыйлап жаткан эки баланын энеси кайрылат. Бирок ал бул жака балдарын издеп келген эмес. 6 майда күйөөсү сабап салгандыктан арыз менен кайрылып, ошол иштин чоо жайын билүүгө келип, балдар изделип жатканына күбө болот. Акылай Кашкараеванын айтымында кече күнү күйөөсү уул кызын алып кеткен. Ал жолдошу Рыспек Кылычев менен 2 жылдан бери жашашпайт экен. Учурда ажырашып жатыптыр. 29 майда акыркы соттук отурум болуп чечим чыгат, дейт Акылай. Бирок ажырашууну каалабаган күйөөсү балдарды алып кетип ушундай кадамга барып жатканын айтат. Мен эмне ошол жерде экенин, ошол жерде туруп чалып аткан эмне билген жокмун. Эмнеге чайып, аны просто ыйлады балам, ошо мама жашап атса атам экөөбүздөй, атам экөөбүздөй эле ошону чалды, болду ошо боюнча жок. Мурда алып кетчү, кайра алып келип берчү. Атасы балдарына кол көтөрүп жок, атасы балдарына кол көтөрбөйт. Акылай бүгүн күйөөсү Рыспек Кылычевга каршы арыз жазуудан баш тартты. Ал ачуусу тарагандан кийин балдарды өзү жеткирип берет деп ишенүүдө. Бирок уул кызы жана жолдошу менен кечетен бери сүйлөшө элек экен. Биздин чыгармачыл топ Акылайдын 12 жаштагы уулу Кумардын телефон номеруна чалып көрсөк, атасы Рыспек Кылычев алып, алар азыр кичимекени Кочкордо жүргөнүн жана балдарды кайтарып берүү ниети жок экенин билдирди. Балдар жакшы эле, айылга кеткенбиз. Кайсы айылда? Кочкордо. Качан алып келип берет? Алып келип бере албайм мен аялым менен вообще. Балдарды билбейсизби? Ооба, билбейм. Ал эми кызынын үнүн уга алган жокпуз. Баласы кумардагы суроолорго так жооп бербей коркуп жаткандай таасир калтырды. Кумарбы сен? Ооба. Кандайсың? Жакшы. Сен ыйлаган жоксуңбу? Мамаңа качан келесиң? Айтпайсың, сүйлөбөйсүң эми. Эми бул ишти Кочкор райондук милициясы иликтейт. Тартип сакчылары жакын арада балдар энесине кайтарылат деп ишендиришүүдө. Бирок соттун чечими чыга элек болгондуктан атасынын да балдарына укугу бар. Элизат Эркинтур, Алтын Каныбек уулу, НТС. Президент Алмазбек Атамбаев Кыргызстан элинин ассамблеясынын төрагасы Токон Мамытовду кабыл алды. Жолугушууда мамлекет башчысына ассамблеянын ишмердиги, этностук жамааттардын маданий борборунун өз ара аракеттенүү маселелери жана өлкөнө байырлаган бардык этностук топтордун өкүлдөрүнүн укуктарын камсыздоо боюнча көрүлүп жаткан чаралар жөнүндө маалымат берилди. Мамытовдун айтымында этностор аралык мамилелерди андан ары өркүндөтүү, өлкөнүн маданий мурасын жана этностук көп түрдүүлүгүн сактоого багытталган эл биримдигин жана этностор аралык мамилелерди чыңдоо концепциясы ишке киргени турат. Өз кезегинде президент Алмазбек Атамбаев этностор аралык мамилелерди заманбап демократиялык башкаруу системасынын натыйжалуу ишин камсыз кылуу өлкөнү өнүктүрүүдө приоритет болуп саналарын белгиледи. Азербайжанда өтүп жаткан ислам шериктештиги оюндарында кыз келиндер арасындагы эркин күрөш боюнча кыргызстандык балбан кыз Айсулуу Тыныбекова алтын байга алды. Анда ал алгачкы беттеште түркиялык спортсменди 10-0 эсебинде утса, финалда азербайжандык Алена Колесник менен таймашып 5-2 эсебинде жеңген. Ислам шериктештиги оюндарында азырынча Кыргызстандын эсебине 4 алтын, 4 күмүш, 8 коло медаль чогулуп, биздин өлкө 10-чу орундан бара жатат. Баку шаарындагы оюндар бүгүн аяктайт. Ага 54 мамлекеттен 3000ге жакын спортчу катышууда. Сиздер азыркы саатка алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Саламатта туруңуздар.